Бишкек шаарынын борборунда бал ярмаркасы өтүп жатат. Ярмарка 29 сентябрдан тартып 8 октябрга чейин уланат. Бул ярмарканын башка максаты таза балдын түрлөрүн элдерге көргөзүп берүү. Ак балды аллергиясы барларга, диатеси бар, жаш өткөн кишилерге ушу жумшак бал жесе болот. Тоонун балдары бар, ар кандай баягы чөптөн жолтулган бал. Башка эмнени айтып кетсек болот? Болду го, дагы эмнени айтсак болот? Мынакей. Баягы бул эмнеге чет мамлекетке жакшы спрос менен кетет? Бул анткени ат башынын акыбалы деп, бул баягы аллергиясы барларга, диатеси барларга, сахары бар кишилерге бул жегенге болот да. Мында бир гүлдөн болгон үчүн, эспарцеттин гүлү болгон үчүн жеңил келет да, жумшак да. Анан эмнеге ат башынын балы деп? Ат башынын балы ушу именно эспарцет таза, жалаң баягы монофлорный деп коет, именно эспарцеттин гүлүнөн чогултулган үчүн да. Анан ат башынын баягы тоосунун балы, бул өзгөрүштүн балы деп айтылат. Өзгөрүш өрөөнүнөн чогултулган бул. Бул өзү бал карасаңыздар, өздөрү деле хамелеон сыяктуу болуп турат да, жашыл, кызыл болуп. Мындай бир карасаңар күнгө алып турсаңар башкача оценок берет да, банкага салсаңар башкача оценок берет. Даамы болсо баягы жайлоодо жүргөндөй болосуздар да, гүл даамынан чайга салып ичсеңиздер да сонун да. Чай ичкендей болосуңар да, жайлоодо жүргөндөй ич элестетесиңер да. Куруттун деле рекламасы бар го, курут дегенде баягы каякта жүргөн, каякта жасалганын билгенде ошондой сыяктуу болот да. Бул сезимичи. Аблепиха менен бал бар, чичир канаттын балы бар. Бул баягы ашказанга жакшы да. Кыргыздар особенно кечинде беш бармактан жеп, курсагын тойгусу болуп, мынан кыйналып эмне кылсам деп кола ичип отурбай, мындан бир кашык салып аблепихадан, анан ичсеңиздер, чай ичип койсоңуздар абдан сонун да булчу. Бул ат башынын чичир канага кошулган эспарцетке, ушул ак балга чычыр канат кошулган да. Имбирь менен бал бар. Имбирь менен бул ушул ак балга биз имбирь кошуп койгонбуз атайын баягы. Бул ковид үчүн да жакшы өткөн да, анткени суук тийгенге, чирип калганга абдан жакшы бал да булчу. Именно мынакей имбирь менен кусочек лимон салып туруп ичсеңиздер абдан сонун болот да. Дагы эмнени айтып берип кетсек, мынакей цветочный мед деп коет. Бул жумшак жеңил бал. Бул баягы эспарцет менен тоонук кошулуп кеткен негизи. Бул эспарцетти тарткандан кийин, тоонукко көчүп келгенден кийин тарткан бал да булчу. Бул аралашып кетет да, кичине жеңилирээк, бирок тоонукунан жумшагыраак бал да. Бул гречка балы, гречкадан чогултулат. Россияда бизде жок да гречкечи, Россияда көп болот. Анан биз балчалар менен алмашып алабыз. Биздин балдарлар алып кетишет, бизге салып ичет да. Черный тимин жөнүндө айтып кетели. Бул тимин баягы Куран Каримде жазылган экен, баардык баягы ооруга жардам берет депчи. Анан буга деле эспарцетке биз черный тимин кошпойбуз. Бул иш чара биз 29 сентябрда ачылышын өткөрдүк. 29 сентябрдан 8 октябрга чейин өтүп турат. Ошол агропром айыл чарба министрлигинин имаратынын астында. Бул жакта ошол уюштуруучулар катары ошол айыл чарба министрлиги, айыл чарба министрлигинин астындагы айыл чарба органикалык департаменти, Кетмен Төбө бал арчылар биримдиги жана Алатай жаратылыш паркынын арчылар биримдиги менен чогуу биргеликте өткөрүп жатабыз. Быйыл биринчи жолу өткөзүп атабыз Бишкекте. Мурда Токтогул районунда өткөргөнбүз, эми ошол Бишкекте өткөзүп атабыз. Мындан ары дагы жылда өткөзөбүз деген максаттарыбыз бар да. Кыргыз балы бул дүйнөлүк бренд деп койсок болот. Ошон үчүн мындан ары да ошол кыргыз балын дүйнөгө жайылтабыз деген дагы максатыбыз бар. Ошол максат менен ушул выставканы уюштурганбыз да. Кыргыз балын бийик тоо бал гүлдөрүнөн чогултулган балды адамдар пайдаланып жүрсө, ден соолугу биринчи убакта чын болот.
kandın kuramında gemoglobin jogorku bolot. Жана күч кубатка толуп ар кандай жаман оорулардан өзүн алып жүрөт да, алдын алып профилактика болот. Балалар азыктарын айта кетсем, бул гүлдүн чаңчасы, ары наны, прополис, ары энелик сүтү, ары аталык сүтү болуп бөлүнөт да. Анан кийин бул негизги максатыбыз бул бал жарманкесин өткөрүү. Негизги максатыбыз ошо тамак аш маданиятыбызга кошуу, өз үстүн элдер дагы таза балды колдонушса деген максатта уюштурдук да. Адбашынын балы бар, токтогулдун бары бар, карабулжанын дегендей. Базардагы кошума болот да, жарымы сахар, жарымы мёд дегендей. Лайны сахар, лайны. Чет чисто, оригинал. Таза. Кадимкидей мурики тамакты катыштырганы, ошол чөптүн күчтүүлүгүнө карап кеткен. Жакшы, аябай доволен болуп алып кетип баратабыз. Кудай бирсе дагы алабыз.